Ошто эгемендүүлүк күнүнө карата ат чабышөтү байгеге батир коюлат. Ош облусунда 31 август эгемендүүлүк күнүнө карата көк бөрү жана улуттук спорттун түрлөрү боюнча президенттин кубогу өтөт. Бул тууралуу өкүлчүлүктөн билдиришти. Маалыматка ылайык, спорттук иш-чаралар 28-инен 31 августка чейин Ош облусунун Төрөйкан ат майданында жана Сүйүнбаев атындагы борбордук стадиондо болмокчу. Ат майданда көк бөрү, ат чабыш, эреңиш, ат оюндары жана салбуурум боюнча беттешеттер ал эми борбордук стадиондо кыргыз күрөшү, алыш, белбоо күрөшү, классикалык кыргыз күрөшү, ордо, айкур жана таяк тартыш боюнча беттештер өтөт. Байге фонду 9 миллион сомду түзөт. Мелдешке республиканын баардык аймактарынан Ош, Бишкек жана Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, ошондой эле Түркмөнстандан келген спортчулар катышат. Белгилей кетсек, аталган мелдеш Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 32 жылдыгына жана мамлекеттик жана саясий ишмер Насириддин Исановдун 80 жылдык мааракесине арналган мамлекеттик маанидеги программанын негизинде өткөрүлөт.